Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн биз Ош областы, Кара Кулжа жана Ажике жайлоосуна жолго чыгып атабыз. Бул жерде Дастан Асанов инибиз, блогер. Анда YouTube канал акулдар каттала бересиңер. Улактын кайнаган жерин тартат, там бериш. Ортосуна кирип тегин. Кирип көргүлө, мындай Кыргызстанда жок, эркекчи айтам. Мынакей, туугандар. Кирип ала бересиңер. Бул биз кетип аткан унаа сатылат экен, туугандар. Ээсинин номерин экранга коюп койгонго аракет кылам. Газ, бензин экен. Жылын, башкасын маалыматын ээсине чалып байланышып, эгер ушундай машина издегендер болсо, жөндүү баада сатылат экен, иншалла. Кеттик анда. Кеттик, а? Мынакей. Байкап турбуз анда. Бүгүн, кудай кааласа, Ажике жайлоосун жакшы кылып тартып көрсөтөбүз, иншалла. Мынакей, айлана чөйрөнү дагы кошуп өтөлү. Кечээ түнү менен Окенде жамгыр жааган. Бүгүн кандай болор экен? Мынакей, аттар кет. Рыспай Абдыкадыров дейт. Мынакей, Дастан ишти кылып атат. Жамгыр майдалап жаап атат го, майдалап. Иш болуп атабы? Кылмактабыз. Элияр палбан, мана, Өзбекстандын машһур палбандарынан бири. Расимди ур, расимди. Охо, мынакей. Кең жайлоодон эстелик. Кеттик анда. Пробка. Машиналар мыякта тайып чыга албай зорго чыкты мыягына. Грандиордун чопуру дадыл экен амачы. Жок, э. Андай деле дадыл эмеспи? Дагы бир грандиор келип калыптыр го мыяка. Мыякта машиналар түртүп, короче, өтө мээнет менен болуп атат биягы. А, жыяныңдан. Ушундай, мынакей, Ажике жайлоосу. Ей! Ана. Акелерим, кандай болуп атат? Тамашага чейин дагы бир тамаша болуп атат го бул жерде, а? Азыр кудай кааласа бир кичине жер түшүп алып калды. А, Ошого пробка болду. ооба. Ажике жайлоосуна негизи жетип келдикпи? Келдик, келдик. Ушер уша. Улаш Ажикенин түзүнө жакын калдык. Ана жерде бир пайдамдан чыга албай атышат да. Жетип алсак. Азыр где-то канча мүнөттүк жол калды буягы? 15 мүнөт. 15 мүнөттүк, а? 10-15. А, жакшы. Аттар барбы, акам? Убакка салынат. Ооба. Жакшы. Пробкада турат. Пробкада турат тең. Могу сурфта келдик биз, ама жайын экен ама. Сенин сурпуң о прайд дегендей кетип атат. Ушундай болду. Калете болду, аке, а? Видеого түшүш керек эле да Менен шеричи. кетет экен да сеники. Ушундай экен, а? Салдырбайт экен. Жайын экен ама. Ушу сатылат экен, аке. Жылын ушун документин Улак кетет эле. 92 ошондой. 89. Сатылат экен. Ама бирок жайында тартат экен амачы. Анан эмеси. Мына эмне жерде экен, аке? Документин берейин да. Техпаспортун. Көрүнчү, аке. Карачы эшикти. 92 экен. 92 экен, а? Ушул экен да местасы. Машалла, мынакей, могу малдарды карап койгула. Тизеден отто, мына тоюп жатат мына жерде. Машалла, машалла. Мына отту карап койгула, от. Ажике жайлоосу. Эмнеде үй дагы бар экен, э. Дача бар экен мына жердечи. Мына кичине шипери көрүнүп турат. Өйдө жагында жер да бар экен, айдап эмнеси сепкенби, деккенби. Өйдө жагында мына мал жүрөт, а, жылкы жүргөн экен, а? Жылкыбы, малбы? Жылкы экен менин оюмча. Жылкыдай көрүнүп атат. Машалла, мынакей жамаат. Дастан чакыр, Дастан чакыр. Ассаламу алейкум, туугандар. Алейкум ассалам. Дастан Асанов деген мына ушул жигит болот. Инстаграм каналына катталып, лайктан басып, мен кыргызмын деген музыкаларды коюп туруп айдайт. Биякта Өзбекстандан келген коноктор бар. Омат Палбан Кара-Кулжанын эмне деген айылынан элең? Октябрда. Октябрьский айылынан, а. Мынакей, биякта Элиярбек Палбан, а. Мынакей, Өзбекстандын машһур палбандарынан бири. Кудай кааласа, пробкада турабыз маза кылып. Жамгыр себелеп себелеп жамгыр жааса болуп атат биягы. Бир ат көрдүм да, бала. Өһө, ака, сатыла турган аттар барбы? Даванда ашып келгенде эле эмнеде айыл бар экен. Аяк биягы бир 10, 15, 20нын тегерегинде түтүн бар окшойт. Мына жакта бир боз үй көрүнүп атат го. Андан көп па? Канча бир? 30га жакындап. 30га жакындап калабы? А, кадимкидей кыштайбы бу жерде? Зор жер экен. Анал жерлерде улак болот да, ал жер анал. Но тегиз жердеби? А, жакшы. Кашан нар жагында. Сен укам ылдыйкы айылдансыңбы ошондо? Кадыров. Кадыр Кадыров айылдан. Зор жерлер экен. Жердеги жашагандар маза кылып эле жашаса керек ама. Жерде бир немеси бар окшойт, мектеппи же бир поппу бир. Класстан төртүнчү класска чейин. А, төртүнчү класска чейин окутат, а? Калгандары ылдыйкы айылдан мектепке түшүп. Машалла. Жамгырды түшүнсө керек бир эле. Тынбай жамгыр жааса керек ама бияка. Эми тынбай жай бербейт. Ракиев Ташболот атындагы көчө дейт. Экен, могу үйдү жаңы эле салыптыр. Ушундай болгон жер экен да бери. Зор жерлер экен. Мына жылкылардын жүргөн жери. Машалла, машалла. Жерде бир үйүр жылкы жүрөт эй. Жакшы көрүнбөй калат окшойт го. Кой дагы жайылып жүрөт окшойт жанында. Кенен эс ала турган жери бар экен. Кыргыз үй бар экен. Ону кандай болуп кеткен, а? А, бул баягы кире бериш дарбаза экен да. Муштай эле көрүнөт го дарбаза. Осмон империясынын дарбаза. Ушундай экен, а? Осмон империясынын дарбазасы. Жок, байке. Кача эвлат дейт. Шашылыш кетип аткан окшойт го булар. Кудай кааласа, улак болчу жерге дагы жетейин деп калдык. Мына кооздукту карап алалы. Машалла, мынакей. Зор аттар экен аналарчы. Та болуп атыптыр. Э, болуп атабы же эми башталып атат окшойт менимче. Менимче, судья түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Этият болгула, этияттап чапкыла дегендей сүйлөп атат окшойт. Бул жака дагы жайгашып алышты мынакей. Желекти илиптир. Ошол жерден бардык жер көрүнөт экен. Бул жердеги дөңсө экен да бул. Улак ушакта чабылат экен. Ажыке жайлоосуна жетип келгенде эле бул жерден Нүкү палбанды көрүп калдык го. Жалал Абад базар коргондун палбаны Нүкү палбан. Ассаламу алейкум. Палбан каерден? Базар коргондон. Тегиз эле базар коргон окшойт го анда. Бул Нүкү палбан Кыргызстанды тегеренип чабат окшойсуң кыдырып, а? Башка эмне иш кылабыз? Улактан башка эмне иш кылабыз деген. Баягы Манас айткан го, только улак чабам, башка иш кылбайм дейт го. Сенин дагы жашооң ошондой окшойт, Нүкү палбан, а? Башка иш жок да. Бишкектен бери жүрдүң кыдырып, а? Өзбекстан, Казакстан койбогондурсуң. Бардык, жакшы эле. Молодец. Нүкүп балбан, мына кыдырып чабып жүрөм деп атасың да. Мен дагы көрүп жүрөм аерде бу жерде жүргөндөрүңү. Бул каерде улак таза өтөт деген суроо бар да. Азыр бирок тегиз эле таза болуп калды, а? Баягы федерациялар чечилип, а? Шайланып. Эми мындай суроо бериш керек экен да, каерде калың болот келе деп, а? Дастан Астанов кетип атат го, Дастан. Базаркогондон кимдер келди, Нүкүп балбан? Базаркогондон баардыгы келди. Палбанмын дегендин баары келди. Эч ким калбады. Ат алып келбесе дагы өздөрү келишти. А, жакшы. Бул минген атың кайсы ат? Өткөн кайкамла. Өткөнкү, а? Бир салым болду эле, а, неме, бел саз жок. Жираф деген ат. Болду. Жираф бу кличка. Мойну узун үчүн ушундай коюлганбы? А, жакшы. Нүкүп балбан. Бүгүн аракет болобу, Нүкүп балбан? Аркага 1,5 керек окшойт го сага. Чё-то минген атың чё-то бийиктей көрүнүп атат. Эми келет балдар аркага. Аркага барбы? Кимдер бар эми азыр? Балдар өзүбүздөн бар. Бакыт балбан барбы? Оттон бар, а, балдар бар. А, жакшы. Тарам келгенди. Бул акам минген кайсы ат? Муну кече жаңы алдым. Торпактан алдым муну. А, жаңы келди. Жаңы ат. Бүгүн дарбыз жарылат экен да жаңы аттын. Бүгүн чаап көрөм. А бирок Бар үчүн ат келген. Бирок сен жүгүртүп жүрсең керек го дейм, а, Нүкүп балбан, а? Аракет кылып көрөбүз дейм. Ооба. Майли, ийгилик. Рахмат. Бизде Базар Коргондон Абылбай экебиз дагы ошол жерде экен. Ассаламу алейкум, Абылбай эке. Ден соолугуңуз, иштериңиз жакшыбы, ака? Базар Коргондун жылдыздарынан бири акам. Көп мактап бербей дейсиз. Бул ака өспүрүмбү дейм минип турганыңыз? Пышты, а? Пышты, а? Линия болуш керек, ака. Санчодон да. Акыркы күндөрдөн бери чё-то линияга басым жасап калдыңызбы дейм, ака, а? Бул себептер менен алып калдык да. А, жакшы. Укам берип. Ака, Ажике жайлоосуна канчанчы келишиңиз, мурун келгенсизби? Тынбай эле келебиз бияка. Ар жылы келесиз. Мындай кандай не сүрөттөп бересиз, ака, Ажике жайлоосу кандай экен негизи? Кандай жайлоо бу жер? Өтө кооз жайлоо да. Суктана турган жайлоо экен, ака, а? Погодасы да кара салкын, жамгыр жаап. Жылда эле келебиз эми. Өткөндө да 16:00 наркетте келип тамаша кылып кеткенбиз. Руслан Палбан келдиби, досуңуз? Ооба, өткөндө келген, азыр ишин иштери чыгып калып Ошко кетти эле. Миллион келдиби, миллион? Чаңганга миллион чытады беле? Жок, Телтору. Телтору чытаган, а? Экөө тең барбы аттар? Бар, немеде, берки Телтору немеде, үйүрдө. А, Руслан Палбан койгон. Чаңган чытаган. Ооба. Ал ошо Руслан Эми Палбан. Чаңгандын кулундары эми кымбаттап кетсе керек эми, ака, Кудай кааласа, а? быйыл көрөбүз. Кудай кааласа, а? Бир жылдан эми. Уже сразу очередь ке тургандыр го дейм да. Жок, азыр ошо эми өзүбүзгө караштуулар эркектеринен бересиң деп неме кылып атат Русланга. А, Руслан чечет аягын. Ооба. Эми аллаша албайм кулум. А, сиз атты бергенсиз, ал айгыр койду. Ооба. А, жакшы. Майли, акам. Тынч болгула. Ийгилик. Тынч болгула. Санчо али интернетке чыкты. 500 000 деп. Болду. Сатылат экен да, ака, а? Баас чыгып калса кичине. Азыр жерде бир эки Өзүбүздүн эле кыргыздыкылардан окшойт го бул, а? Укам, бул тарыхы сурап калдың, эми айтып коеюн. Бул эме Мокендеги али Мурашев бар го. Ооба. Мурашевдин бурулунун баласы. А, Жантөрөнүн айтышы боюнча ошонун баласы деп. Ооба. Санчо, таза Санчо линия. Энеси мына Палбан акабыз бар. Кошоң Палбандын суратын Ата жагы Санчо. Мурашев бурул Санчосу бар да. Жашы 3 жаш, ден соолугу, жебичи, төрт казыгы таза экен, а? Улагы эмне, кандай эми, ака, дарбыз эм жарылабы? Жок, бул дарбызды өткөн Арсланапта тамаша кылып отуруп эле бир эки салган, бир салган, атак барган. Бул эми пышты да алтын. Баасын канча коесуз, ака? Баасы 500 000. Баасы 500 000. Түшпөйм дагы, көтөрбөйм дагы. Болду. Ошого Номерди айтып өтүң эми, ака. андай 705 менен 070749. Болду, ийгилик, акам. Базарыңыз дагы берсин. Бүгүн аттын ооматы келип бир ашып кетсин айым. Иш башталып кетти, эңиш. Аге. Ударыш деп элестетип таштап коет. Эрең иштеп коет беле? Эркекче тат сондай Жаман анги экен да, мына.